Ороза айт майрамын куттуктоо менен биргеликте өтүп бара жаткан жуманын жаңылыктарынын жыйынтыкталган топтом менен тааныштырып, Азия ТВ телеканалынын апталык программасы студияда мен Бакыт Бекболсунов саламатсыздарбы. Алгач программанын кыскача жүрүшү менен таанышып алыңыздар. Ырайымдуу ыйгайдын акыркы күндөрүндө кол сунгандарга көмөктөшкөндөрдүн катарын кайрымдуулук уюмдар да толуктады. Атайын азык-түлүк жагынан жардам берип турган чагы. 3-үйдүн дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына жана ыктыярчылардын ыктуу аракетине даярдыктар. Ар бир сабак бүткөндөн кийин биз мобилдик тестирлөө дегенди киргиздик. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы дүйнөгө маалым. Залкар жазуучунун чыгармалары тараган мамлекеттердин географиялык картасы түзүлдү. Бул эми биздин кичинекей бир макетибиз. Эгемендүүлүктөн бери көксөгөндөр көгүлтүр отко жетти. Өмүр бою күтүп жүргөнбүз. Бул газ биз үчүн бир жомок эле да. Бүгүн Бишкек шаарындагы Эски Аянтта айт намазы окулду. Жараткан Алла Таалам дагы бир жолу айтыңыздарды маарет кылсын. Ыйык Рамазан айында кайрымдуулук иштер менен муктаждарга көмөк көрсөткөндөрүн катарын жалпыга маалымдоо каражаттарда толуктады. Тагыраагы Умма Ислам журналы жана Азия ТВ телекомпаниясы өнөктөштөрү менен биргеликте кароосуз балдарга аз да болсо каралашып, көңүлдөрүн көтөрүүгө аракет кылышты. Көп түкүрсө көл болот. Көпчүлүктүн башын бириктирип, бир нече жылдан бери республикабызда кайрымдуулук иштерди колго алып иш жүргүзүп келаткан Умма Ислам журналы ыйык Рамазан айында дагы бир унутулгус майрамдык ооз ачуу тамагын көмөктөштөр менен биргеликте балдар үйүндө тарбияланып жаткан 50 балага ооз ачуу таттуу тамактар менен биргеликте майрамдык маанай тартуулашты. Борбор калаадагы кафенин биринде уюштурулган унутулгус майрамдык ифтарга көмөкчүлөрдүн бири катары көз карандысыз медиа Азия ТВ телекомпаниясы да орозодо кайрымдуулукка кол сунуп Айданек балдар үйүнө жана Дафка эне жана бала борборуна азык түлүк менен колдоого алды. Ага катар эле демилгечи Умма Ислам журналы ороз айынын башталышында бир жумалык Рамазанда ырайым кыл акциясын жүргүзүп, кийим кече, тамак аш жана азык түлүктөрдү убагында муктаждарга жеткирсе, акчалай жардамдар бул өткөн майрамдык ооз ачууга жумшалган. Биз бир жумадан ашык ушул Бишкектин ичинде акция уюштурдук да. Көчөлөрдө туруп жардам сурап бизге адамдар акчалай жана продукты же кийим кечек алып келип атты да. Анан кийим кечек продуктыларды ошол күнү эле ар күнү муктаж үй бүлөлөргө биз колуна алып берип жаттык да. Акчалай ушундай кичине чогултулган акчаны болсо ушул ооз ачууга азыр колдонуп жатабыз да. Ал эми майрамдык унутулгус ооз ачырууну Умма Ислам журналы демилгелеп жана көмөктөшүү үчүн атайын уюмдар, студенттер жана мектеп окуучулары да кол сунушкан. Атайын балдар үчүн эстеликке сүрөткө тартуу каралып, белек бекчектер тартууланды. Алсак 3 айдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келаткан Умма Ленд китеп дүкөнүнүн атайын балдар үчүн китептери да белекке берилди. Иштегенибизге 3 ай болду. Бияка келгенибизге китептер Казандан келет, баары документ менен текшерилген. Баары печать коюлуп, текшерилип өтүлгөн, то есть бизге разрешённый да баарычы. Биз деген ушу Умма журналына жардам берген келгенбиз. Айла жакшы иш кылып атышат. Умма Ислам журналынын кайрымдуулук долбоорлорунун бири катары 3 жылдан бери өткөрүлүп келаткан Рамазан чатыры эсептелинет. 200 ашык муктаж үй бүлөлөргө көмөктөштөр менен биргеликте ооз ачыруу тамак аштарын тартуулашып, маданий майрамдык программа менен кеп кеңеш айтылып, оюн зооктор ойнотулуп келет. 2 жылдан бери Борбор калабыз Бишкек шаарында өткөрүлүп келген бул долбоор быйыл 2018 жыл аймактарды өнүктүрүү жылдын алкагында Ордолу Ош шаарында өткөрүлүп, 300 жакын адамдарды кабыл алып жатышат. Жана ошондой эле дал ушундай долбоорлор көп-көп болуп турса деген ою менен бөлүшкөн Умма Ислам журналынын башкы редактору Элиана Мариям Сатарова Кыргызстанда 1,5 миллион үй бүлө муктаждардын катарына кирет экен дейт. Кыргызстанда официалдык статистиканы, расмий статистиканы карасак 2016 жылда 1 миллион 500 адам бул мындай муктаж үй бүлөлөр
муктаж катарына кирет экенде, анан ошондуктан ушундай проекттер, ушундай акциялар аябай азыр мындай керектүү ойлойм да. Кошумчалай кетсек, Умма Ислам журналы 2015 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Буга улай эле ырайымдуу ыйык айдын акыркы күндөрүндө кол сунгандарга көмөктөшкөндөрдүн катарын кайрымдуулук уюмдар да толуктады. Биргелешип жана өз алдынча көмөк көрсөткөндөр тууралуу кийинки сюжеттерден көрө аласыздар. Кыргызстанда 6 жылдан бери кайрымдуулук иштери менен алектенип келген Катар кайрымдуулук уюму республика боюнча 8 ФАП, жашоо шарты начар, жакыр жашаган үй бүлөлөргө бардык шарттары каралган 4 үй куруп бергенге жетишишкен. Ага катар эле 2000ден ашык ата-энесиз балдарга ай сайын жөлөк пул ушул күнгө чейин берип келишет. Айтайын деген сөзүбүз бүгүнкү күндө да элибиздин муктаж катмарынын бир бөлүгүнө ыйык Рамазан айынын оозу чар тамагын тартуулап жатышат. And that hour of need, when I was so lost, so lonely, you came to me, took my breath. Бүгүнкү ооз ачар Катар мамлекетинин Кыргызстандагы элчилигинин демөөрчүлүгү менен Катар кайрымдуулук уюму уюштуруп жатат. Бүгүнкү конокторубуз бул 300 киши чакырылган. Алардын 150-сү бул ушул Катар кайрымдуулук уюмунан ай сайын жөлөк пул алып жүргөн өзүбүздүн ата-энеси жок калган балдар, ошолорду чакырдык. Ал эми калганы болсо ошол каарылар үйүнөн жана мүмкүнчүлүгү чектелгендердин Нижний Серафимовка айылынан келген коноктор болуп турат. Жалпы Кыргызстан боюнча 2000ден ашык ошол жетим балдарга жөлөк пул төлөнүп келет. Ай сайын төлөнөт. Бул акчалай, бул ошол ар бир ошол жетим балага атайын карточка ачылат. Анын ошол карточкасына банк аркылуу ай сайын где-то 2500-ден 3000 сомго жакын акча ошонун счетуна которулуп турат. Дал ушул күнкү ооз ачарга келгендердин басымдуу бөлүгүн тагыраагы 150-ге жакынын атасыз балдар, ал эми калгандары ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз менен кароосуз калган кары картаңдарыбыз үчүн дасторкон жайылган. Бүгүнкү иш чарага келген коногубуз 3 жылдан бери дал ушул уюмдун көмөгүнүн алдында чоңоюп келаткан Сыймык быйыл 6-нчы классты аяктап жатат. Колдоо көрсөткөндөргө ыраазычылык билдирген келечектеги футболчу чоңойгондо кайрымдуулук иштер менен дагы алектенсем деп тилек кылат. Мен быйыл 6-нчы классты бүттүм. Мектепте жакшы 5 деген бааларга окуйм. Келечекте мен мыкты футболчу болгум келет. Ушул Катар мамлекетине абдан чоң рахмат. Бизге чоң жардам берип жатышат. Бизге көптөгөн жардам беришет. Ооба, мен дагы ушул мен дагы келечекте кайрымдуулук иштер менен алектенгим келет. Мен эки неберемди багам. Кайпеков Баяман, Кайпеков Сыймык деген эки неберем бар. Ушул экөөнү багам. Бирөө 10 жашта, бирөө 5 жашта. Ой, булар деген мен ушу документ өткөзгөнүм мына быйыл 5 жыл, 6 жыл болду. 6 жыл, 7 жылдан бери жардам берет. Жакшы эле берет жардамды. Кийим кечеден кору эмеспиз, тамактан кору эмеспиз, тыйындан кору эмеспиз. Мындан сырткары Катар кайрымдуулук уюму башка дагы уюмдар менен биргеликте иш жүргүзүп келет. Алсак Кыргыз Республикасынын алдындагы Ыйман фондуна типография куруу долбоору үчүн 500 000 АКШ долларын бөлсө, Кызыл жарым ай уюму менен биргеликте ар кандай долбоорлорду ишке ашыруу үчүн 200 000 АКШ долларын бөлгөн. Эскерте кетсек, Катар кайрымдуулук уюмунун Кыргызстандагы расмий кеңсесинин ачылышы 2017 жылдын 27-ноябрында болгон. Томолой жетим балдарга жардам берүү кечээ Бишкек шаарында да уланып, ата-энесиз 500 балага азык түлүк баштыктарын тапшырышты. Ушундай эле иштер республиканын бардык аймактарында уланаарын айтып жатышат. Ороз айынын аякташына саналуу гана күндөр калды. Ал эми Кыргызстанда бир нече жылдан бери кайрымдуулук иштер менен алектенип келген Катар кайрымдуулук уюму бүгүнкү күндө кароосуз калган жана ошондой эле ата-энеси жок 500 балага атайын азык түлүк жагынан жардам берип турган чагы. Дал ушундай эле көрүнүш эртең бүрсү күндөрдөн баштап башка облус аймактарда дагы жүргүзүлмөкчү. Бүгүнкү күнү ошол биздин жетим балдарыбыздын 500-үнө ушундай Рамазан айына арналган азык түлүк баштыкчасы таратылды. Мындай иштер буга чейин да болуп келген, мындан бияка дагы биз ойлойбуз боло бермекчи. Орозан айынын алкагында дагы башка жактарда дагы болот буйруса. Кийинкиси Ысык Көл облусунда деп пландаштырып жатабыз.
Касеттүү Рамазан айы кечирүү, мейримдүүлүк, береке жана жакшылыкка толгон убакыттардын эң касеттүүсү. 12 айдын султаны. Бул максат ой-пикир менен 11-нчи июнь күнү Умма Ислам журналы жана Катар кайрымдуулук уюму демирчилигинин кол алдында Унутулгус ооз ачуу аземи өткөрүлдү. Ифтарга көп балалуу үй бүлөлөр, муктаж адамдар жана балдар үйүндөн коноктор чакырылган. Ороз айында оозубек адамдардын оозун ачуу бул чоң сооп иштердин бири экенине токтолот. Дал ушундай бир нече кайрымдуулук иштерге демөөрчүлүк менен алектенип жүргөн Умма Ислам журналынын башкы редактору. Биздин ушул ифтарды уюштуруп жаткан демерчи бүгүн бул Катар кайрымдуулук уюму. Андан катары көрүп аткандай вот биздин журнал атыбыздан ушунчай орозо куттусу ар бир үй бүлөгө кылдык жана белектерибиз бар, фотосессия, анан ресторандын алдында ушул биздин ыктыярчыларыбыз балдар үчүн жакшы маанай тартуулабыз деп оюндарды анан аквагрим кылып ушундай фотосессия кылып жатат. Катар кайрымдуулук уюму Кыргызстанда 6 жылдан бери иш жүргүзүп келет. Ал эми расмий түрдө 1 жылдан бери өз иштерин улантып келүүдө. Бул аралыкта алар кайрымдуулук иш катары 8 фельдшердик акушердик пункт, шарты начар, жакыр үй бүлөлөргө бардык шарттары менен 4 үй куруп беришкенин Катар кайрымдуулук уюмунун Кыргызстандагы жетекчиси белгилейт. Катар хейрия я Катар кайрымдуулук уюму Кыргызстанда ачылганына 1 жыл болду. Буга чейин да көптөгөн жана социалдык проекттерди жүзөгө ашырган болчу. Бул да ошол Рамазан айында ошонун алкагындагы өтүп жаткан ооз ачар. Катар би хавалай мия Унутулгус ифтарлыкка өз калаулары менен көмөк көрсөтүү үчүн колдоочулар дагы келишкен. Алардын арасында эстрадарчылар Неле жана Урмат да бар. Биз колдоочу катары келдик. Демөөрчүлөргө, уюштуруучуларга дагы бир ирет өз үстүн атыбыздан ыраазычылык билдиребиз. Ушундай биздин замандаштарыбызга, биздин мектептештерибизге жакшы майрамдык маанай тартуулап бергендиги үчүн. Ыйык Рамазан айында Умма Ислам журналы жана Катар кайрымдуулук уюму тарабынан өткөрүлгөн бул иш-чарага келген конокторго белектер таркатылды. Уюштуруучу жана демөөрчүлөргө өз ыраазычылыгын билдирип кетишти. Ыктыярчылардын ыктуу аракеттерине даярдыктар. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына кызмат кылчу ыктыярчылардын так саны аныкталып, бүгүнкү күндө баскыч-баскыч менен түшүндүрүү, окутуу иштери жүргүзүлүүдө. Дал ушул багытта кызматташуу үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы мамлекеттик башкаруу академиясы менен 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын даярдап өткөрүү катчылыгы биргелешип, иштешүү боюнча меморандумга кол коюшту. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын жогорку деңгээлде өткөрүү максатында анын ичинде ыктыярчы жаштарыбызды ар тармакта даярдоо боюнча бүгүн 13-чү июнь күнү Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы мамлекеттик башкаруу академиясы менен 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын даярдап өткөрүү катчылыгы биргелешип иштешүү боюнча меморандумга кол коюу иш-чарасын өткөрүштү. Жалпысынан 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына 550 ыктыярчы катыша турган болсо, анын 40 эл аралык ыктыярчылар, тагыраагы 15 өлкөдөн келген. Бүгүнкү күнгө чейин баскычтардан өтүп келген ыктыярчылар эми 3-чү этапта 12 тармак боюнча окутулат. Окутуулар бул 12 тармак боюнча окутулат. Бизде окуу регламентти биз 6 күнгө бөлүп алдык. Ошол ар бир ошол 550 ыктыярчы болгон болсо, 80 ыктыярчыдан бөлүп, бир жумада 6 күндө жалпысынан ошол бир потокту окутуп бүтүүбүз керек. Бизде максат анан ар бир сабак бүткөндөн кийин биз мобилдик тестирлөө дегенди киргиздик. Ушундай мобилдик тестирлөөнүн максаты ошол ыктыярчы канчалык деңгээлде көңүл буруп олтурду да. Жалпысынан быйыл 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө 307 миллион сом каралган. Долбоордун автору Аскат Акибаев билдиргендей, бул оюн аркылуу дүйнөнүн 2 миллиард кишиси Кыргызстанды тааныды жана бул жылдар аралыгында келген туристтер да көбөйгөнүн айтып, мындан башка дагы чоң-чоң долбоорлор менен иштешип жатабыз дейт. Башынан биз бул оюндардын баш структурасынын программасын түзүп атканда бир өзгөчөлүктөрдү берелдегенбиз да, жөнөкөй эле спорт эмес бул. Көчмөндөрдүн оюндарын бул спорттун иш-чарасы деп ойлойт. Бирок бул спорт иш-чарасы эле эмес, бул жерде маданият тармагы да кирген, билим илим жагы да кирген. Башында өткөргөндө бир мындай максат койгонбуз да, дүйнөдө
бир кайталанбаган бир жакшы жаңы нерсе керек болот атты. Мурунку байыркы өтүп жүргөн оюндардын эле негизинде биз да азыр ошо жаңы программаны түзүп атабыз. Ошо менен бир өзгөчөлүктөрдү беребиз. Эске сала кетсек, быйыл 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына жалпысынан дүйнөнүн 80 мамлекетинен оюндун 36 түрү боюнча 3000 спортчу катышары күтүлүүдө. Ал эми дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына даярдык 2017 жылдын 15 декабрында башталган. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы дүйнөгө маалым. Ал эми жазуучунун 90 жылдыгына карата улуу жазуучунун чыгармалары тараган мамлекеттердин географиялык картасы түзүлдү. Калеми менен дүйнөнү багындырган улуу инсандын эмгектери түбөлүккө унутулбайт. Бул тирүүлүктө чагылган сыяктуу бир жарк эткен. Ала тоонун чакан айылынан ааламга нуру чачыраган улуу жазуучу. Кыргыздын сыймыктуу уулу, дүйнөлүк масштабтагы залкар жазуучу. Даанышман ойчул Чыңгыз Айтматовду эскерүү кечелери жана 90 жылдыгына карата ар кандай иш-чаралары дүйнөнүн булуң бурчтарында өткөрүлүүдө. Ага катар эле Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институту тарабынан, ошондой эле академик Абдылдажан Ахматалиевдин демилгеси менен улуу жазуучунун чыгармаларынын таралыш географиялык картасынын бет ачары болду. Индияда 20 ашык тил бар. Ошолордун баарына чыкканда, андан тышкары мисалы үчүн Францияда Жамиля 30 ашык жол чыккан. Кытайда 39 жол Айтматов чыгармалары чыкканда, анан ошолордун баардыгы мындай бир конкреттүү көзгө көрүндү кылалы деп атабыз да, бул эми биздин кичинекей эле бир макетибиз. Ааламды калеми менен багындырган Чыңгыз Айтматовдун эскерүү кечесине окумуштуулар, адабиятчылар, жазуучулар союзунун өкүлдөрү, жогорку окуу жайларынын окутуучулары, жалпы эле маданият адамдары, ошондой эле Түркия, Азербайжан, Иран, Япония, Өзбекстан, Казакстан жана Тажикстан мамлекеттеринин элчиликтери да келишкен. Улуу жазуучунун карындашы Роза Айтматова менен иниси Илгиз Айтматов да бүгүнкү иш-чарага күбө болушту. Ундан башка дагы биздин үй бүлө үчүн өтө маанилүү дагы окуялар бар. Бул биздин атабыз Төрөкул Айтматов 115 чыгат. Чыңгыз Төрөкуловичтин дагы Төрөкул Айтматовдун дагы сүйөктөрү Атабейитте көмүлгөн. Эми Атабейитте ал кыргыз эли үчүн абдан ыйык жер. Атабейитке байланышкан трагедия дагы быйыл 80 толот. О жизни и истории Айтматовых в 20 веке деген. Так, анын ичинде Чыңгыз жөнүндө жазылган материалдар эң көп. Ал немеде Төрөкул Айтматов жөнүнөн, Нагима Айтматова жөнүнөн, Чыңгыз жөнүнөн, мына мен өзүм жөнүнөн, Айтматовдардын туугандары жөнүнөн баягы жашагандары кандай тарых менен өткөндөрүн. Тагырагы 177 мамлекетке которулган Айтматовдун чыгармаларынын географиялык картасын түшүрүү коомчулукту да кубандырбай койгон жок. Атайы сахналашкан спектакльдерди да чет жерлерде коюп, Айтматовдун ааламы кеңейүүдө. Кыргызстанда эле эмес, бүтүндөй дүйнөдө Айтматовдун 90 жылдыгына карата иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Ошонун алкагында Кыргыз Илимдер Академиясы дагы бүгүнкү иш-чараны өткөрүп жатыптыр. Бул иш-чарада бүгүн жакын деле Айтматовдун каза болгондугунун 10 жылдыгына карата 10 июнда каза болгон. Бүгүн ошол эскерүү кечеси катарында өткөрүп жатат бул жерде. Баса белгилеп кетчү жагдай, Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынын географиялык картасын Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясындагы Айтматовдун эстелигинин жанына жайгаштырышкан. Республиканын аймагында газ өткөргүчтөрдү куруу жана газдаштыруу иштери колго алган Газпром Кыргызстан компаниясы бул жумада дагы миңдеген жашоочуларды кубандырды. Тагырагы Токмок шаарынын тургундары көксөгөн көгүлтүр отко жетти. Токмок шаарында жаратылыш газын берүү аземи болуп өттү. 5000 ашык шаар тургундары экологиялык таза газга ээ болду. Газ берүү аземине Токмок шаарынын мэри жана Газпром Кыргызстан компаниясынын директорунун орун басары катышып, көгүлтүр отту элге берүү салтанатына күбө болушту. Бүгүнкү күндө буюрса чоң үмүт менен 17-жылы июнь айынан баштап
үмүтүбүз чоң болчу. Буюрса бүгүнкү үмүттөрүбүз орундалып, биринчи газ берүү аземинде катышып отурабыз. Чогу Газпром компаниясы менен бирдикте ошол компаниянын арты менен биздин тургундардын үйлөрүнө бүгүн газ берилип жатат. Буюрса биздин шаарыбызда шаарыбыз үчүн бул чоң майрам, анткени ар бир шаар инфраструктурасы канчалык өнүксө ошончолук шаардын өнүккөнүн показатели болот. Кыргыз Республикасынын газ менен камсыздоо, газ өткөрүү генералдык схемасы Газпром Кыргызстан тарабынан иштелип чыгарылган. Газпром Кыргызстан компаниясынын башкы директорунун орун басарынын айтымында баардык иштер катуу талап менен жүргүзүлгөн жана ошондой эле 16 километр газ түктөрүнүн долбоору жана куруу иштеринин бюджети 70 миллион сомду түзгөн. Значит, сегодня мы открыли. Бүгүн биз Токмок шаарындагы 1000ден ашык үйгө жаратылыш газын бердик. Өгүлтүр отту колдонуучулардын саны 5300 болот. Бул районго газ өткөрүү үчүн узундугу 16 километр газ түтүктөр курулган жана ошондой эле долбоору жана куруу иштери үчүн 70 миллион сом акча каражаты которулган. Протяжённостью 16,1 километра. Токмок шаарынын тургундары бул күндү Кыргызстан эгемендүү болгондон бери күтүп жатышат. Ал эми бүгүн булардын сүйүнүчүндө чек жок. Тамак аш жасоодо жана кышкысын жылуулук үчүн колдонгонго таза, ыңгайлуу болуп калды деген Руслан Жолдошев сүйүнүчүн биз менен бөлүшүп кетти. Бул газды абдан көп күткөнбүз. Бүгүн ушундай кубанычтуу күндөрдүн бири болуп атат. Ушу үйүбүзгө көгүлтүр газ кирди. Мен Газпромго абдан ыраазымын. Ушу Газпромду эмгектенген Куралбек Азамат деген жигиттерге особенно мындай өзүмө ыраазычылыгымды билдирем. Түйшүктөр жеңилдеди, конечно, бул өмүр бою күтүп жүргөнбүз. Бул газ биз үчүн бир жомого эле да. Ушу биздин көчөгө газ келет эч качан ойлогон эмеспиз. Бүгүнкү күндө Газпром Кыргызстан компаниясы республиканын 26% жаратылыш газ менен камсыздаган. Ал эми 2030 жылга чейин Кыргызстандын 60% жаратылыш газ менен камсыздоону пландаган. Ал эми ар бир облуста желек орнотуу иш чарасын утурулай өтүп бараткан апта башында Чүй облусунун Аламүдүн районундагы кыргыз казак чек арасынын ак жол өткөрмө бекетинде да желек орнотулду. Жакшылыктын урааны менен орнотулган мындай байрактарыбыз дагы кайсы аймактарда тургузулган? Динаида Алмазбекованын материалында. 11 июнда Чүй облусунун Аламүдүн районундагы ак жол өткөрмө бекети реконструкциялоо иштерин толуктурду өтүп, ага катар эле 25 метр бийиктикте жайгашкан. Желектин узундугу 8,8, туурасы 5,5 метрди түзгөн туу орнотулду. Жаңы асабаны жайгаштыруу идеясы KG Group курулуш компаниясынын жетекчиси Имамидин Ташовтун демилгеси менен көтөрүлүп, ишке ашырылган. Анын айтымында Кыргызстандын бардык облустарына желек орнотуу менен Кыргыз Республикасынын туусунун маанисин түшүндүрүү жана чек аралардагы болуп жаткан кырсыктарга кайдыгер карабоо, ошондой эле өз салымын кошуу болуп саналат. Кыргызга күч дем дух берсек деген максатта ушундай бир иш чарага 3 жыл алдын ниет кылган болчок. Өткөрмө будкаларынын жоктугунан же болсо аздыгынан элдерде тыгын пайда болгон болчу. Ошол эки иш чараны бир белгиле ушул Кыргызстандын желегин желбиретүү иш чарасы мына күбө болуп отурасыздар. Иш чарага Чүй чек ара башкармалыгынын өздүк курамы, ардагерлери, жергиликтүү бийликтер, жогорку кеңештин өкүлдөрү катышып, уюштуруучу топко ыраазычылыктарын билдирип өтүштү. Урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, урматтуу жоокерлер, сиздерди бүгүнкү моундай кызыл кырмызы желегибиздин желбиреш майрамы менен куттуктаймын. Ак жол өткөрүү бекетинде бүгүнкү күндөгүдөй реконструкциялоо иштери биринчи жолу болууда. Бул убакыт чейин туу орнотуу жана аны көтөрүү аземи Ош облусунда, ошондой эле Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында болуп келген. Көтөрүлгөн желек кыргызстандыктардын демине дем, күчүнө күч берип, жарандардын мекенди сүйүү сезимин арттырмакчы дейт. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын төрага орун басары Курманбек Исаков. Ташов Имамидин Асадинович демирчи болуп бул жерде Кыргызстандын желегин флагштогун коюп Кыргызстан деген жазууну анан тегерегиндеги аянтчанын баарын тең ремонт кылып ушул жагынан бизге чоң көмөк көрсөттү. Ислам терезеси долбоору менен шариаттын негизинде түзүлгөн насия берүү системасы турукташты. Ислам каржы борборун ачуу үчүн бир жылдай убакыт сарпталган. Деги эле исламда насия каржы маселеси кандай каралат жана каржы борборунун иштөө тартиптерине кабарчыбыз Нурзада Сүйүнәлиева токторот.
11 июн күнү Борбор калабызда Бакай банк менен биргеликте Ислам каржы борборунун ачылуу аземи болду. Бир жыл убакыт ичинде атайын шариаттын шарты менен ылайыкташтырган насияларды берүү системасын турукташтырып, кардарлардын ишенимин кеңейтүүдө. Талант Керимовдун өз сөзүндө бул финансылык борбордун башка банктардан айырмачылыгы эң негизгиси. Сүткорчулук жок, соода сатык жана инвестициялык принциптерди колдонуу менен иш алып барарына токтолду. Бул Ислам финансылык борбору Бакай банктын алдында ачылган Ислам терезеси деп аталат. Бул Ислам терезеси эл аралык IOFI деген эл аралык стандарттарга ылайык жана Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык ачылган финансылык борбор. Бакай банк КМШ өлкөлөрүнүн арасында биринчилерден болуп улуттук банктын лицензиясын алган. Ислам терезеси долбоорунун ишке ашыруу үчүн Ислам каржы борбору Бакай банктын командасы менен бир жылда иш алып барышкан. Банктын мындай уюмдар менен иш алып баруусу Кыргызстандын экономикасына да чоң салымын кошот жана банктар арасындагы атаандаштыктын өсүүсүнө да түрткү берет. Состоится официальное открытие. Ислам финансылык долбоорунун ачылышында биз өз көмөгүбүздү көрсөттүк жана башка финансылык борборго көмөгүн көрсөткөн өнөктөштөргө, акционерлерге, командабызга, директорлор кеңешине өз ыраазычылыгымды билдирем. Бакай банктын негизги өзгөчөлүгү исламдык принциптер менен иш алып барышат. Мындай жаңы рынок Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзүндө ачылууда. Ислам финансылык борборунун Кыргызстанда ачылышы коомчулукту да кубандырбай койгон жок. Исламдык негизде болуп жаткандыгына байланыштуу көп кардарлардын ишенимин арттырууда жана ыңгайлуулугу менен өзүнө буруп турат. Көптөгөн жарандарга чоң мүмкүнчүлүк берип жаткандыгына кубанычтуу экенин Зарема Жээнбаева өз сөзүндө белгилеп өттү. Ислам каржы борборунун ачылганына абдан кубанычтабыз. Бүгүн биз үчүн өзүнчө майрам. Себеби биз буга чейин салттуу банктардын кызматын пайдаланып келгенбиз. Бирок кээ бир амилелери баягы дин ишениминен улам туура эмес болуп калат да, баягы пайыз, үстөк пайыз деген сыяктуучу. Эми мындан ары Кудай буйруса Ислам финансы борборунун кызматтарынан коркпостон пайдалана алабыз. Себеби буларда биякта шариаттык кеңеш бар, динге эч каршы келбеген, динге эч кандай каршы келбейт кээ бир ооба жана ишенимдүү. Биз абдан кубанычтабыз. Иш чаранын жүрүшүндө чакырылган конокторду Ислам терезеси долбоору өздүк пландары менен тааныштырып, атайын слайддар көрсөтүлдү. Саамалыктын аягын атайын орозо адамдарын ооз ачыруу менен жыйынтыктады. Бүгүн Бишкек шаарындагы эски аянтта орозо айт намазы окулду. Таңкы саат 6:15 дин аалымдарынын баяндамалары айтылып, Кыргыз Республикасынын президентинин куттуктоосу дагы окулду. Мага жакын даражада турган адамдар, бүгүн Борбор калабыз Бишкек шаарында тагыраагы өкмөт үйүнүн алдындагы эски аянтта айт намазы окулуп, ага муфтий Максатажы Токтомушев, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жана Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов катышты. Алгач таңкы саат 6:00 баштап агылып келе баштаган мусулман жарандарыбызга дин аалымдарынын баяндамалары айтылып, андан соң Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы Максатажы Токтомушевтин насаат сөздөрү менен бирге куттуктоо сөздөрү айтылды. Баарыңыздар жыл бою үй бүлө бала чакаңыздарда жакшылыкта Алланын туура жолдомосунда, Алланын коргоосунда, Алла Тааланын сактоосунда, Алланын берекесинде, Алланын тынчтыгында болойлу. Жараткан Алла Таалам дагы бир жолу айтыңыздарды маарек кылсын, кабыл кылсын. Баарыбызга Алла Субханаху ва Тааля жакшылыктарды насип кылсын. Ошону менен бирге эле Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жалпы элге Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун куттуктоо сөзүн окуду. Урматтуу мекендештер, сиздерди руханий тазалануу, тынчтыкты жана мээримдүүлүктү даңазалаган Орозо айт майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Орозо айт ар бир мусулман үчүн улуу күн. Бир ай бою жакшы ниеттер ишке ашырылып, соопчулук иштер жасалды. Орозо айында береке жаап, муктаждарга садака берилип, таза тилек менен жасалган иштер арбын болду. Жан дүйнөбүз ауруланып, ак ниетибиз менен адал иштерди аткарып, бири бирибизге жакшылык тартууга умутулду. Ардактуу мусулмандар, кармаган орозоңуздарды жараткан кабыл кылсын. Бул айда жасаган жакшы иштерибиз коомубуздун ынтымагын бекемдесин. Кыргыз жергесине дайыма ушул орозо айындагыдай кут төгүлүп,
ар бир үйдө бакыт алай, ырыс берекет болуп турсун. Ар дайым мекенибиздин асманы ачык, элибизде ынтымак, биримдик жана молчулук болсун. Кыргызстаныбыздын күн сайын алдыга кара өнүгүүсүнө ар бирибиз салым кошолу. Орозо айтыңыздар, маарек болсун. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков. Ага улай эле төрага депутаттардын жана жеке өзүнүн атынан куттуктоо сөзүн айтып, элибизге биримдик каалап, диндер аралык достук, улуттар ортосундагы ынтымак бекемделип, дүйнөгө тынчтык орноп, кечиримдүүлүк менен кең пейилдүүлүк жарандарыбызды жаңы турмушка жетелеп, араздашуулар азайсын деп куттуктоо сөзүн жолдоду. Аллаху акбар. Саат 7:30 чамасында айт намазы окулуп баштады. Айта кетсек, шаардагы коомдук коопсуздукту камсыз кылуу үчүн 2000ден ашык милиция кызматкерлери тартылган. Ва ахиру даавана алхамдулиллахи раббил аламин ва саллаллаху ала набийил карим ва ала алихи ва асхабихи ва умматихи ажмаин. Амин би рахматика я архамар рахимин. Айтыңыздар маарек болсун. Айт намазы аяктаган соң адаттагыдай муфти эл менен кол кармашып учурашты. Биз билесизби, бул жөн гана муфтийдин өзүнүн жөнөкөй элге болгон жөнөсө жалпы элге болгон мамилеси. Бул эч бир өзгөчөлүктү айтпайт. Же болбосо кайсы бир ыйыктуулук жөнүндө сөз кылбайт. Болгону азирети муфтийдин элге болгон киши пейилдүүлүгү. Ошол элди менен дагы бир катар саламдашып койсом, алар менен да кол алышып койсом деген гана эмне элге болгон түз мамилеси. Жылдан жылга өзгөчө жаштарыбыз ибадатка, мээнеткечтикке жакындап жатканы өтө кубандырат дейт Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы Максат Ажы Токтомушев. Мына бүгүн жума күн дагы, орозо айт дагы кош майрам болуп атат. Бул маанайыбыз жарык, Кудайга жылдан жылга жаштарыбыз өзгөчө ибадатка жакындап, мээнеткечтикке жакындап, патриоттук сезимдер ойгонуп, жаштарыбызга аябай биз ыраазычылык айтсак болот. Албетте, эми кой аксагы менен миң дегенде кемчиликтер да бар. Буюрса, бирок жакшылыктар болот деген ойдобуз. Кошумчалай кетсек, жалпысынан бүгүн Борбор калабыздагы эски аянтка 50 миңге жакын жарандарыбыз айт намазын окуганы келишкен. Футбол боюнча дүйнө чемпионаты 2026 жылы АКШ, Канада жана Мексикада өтөт. Алардын биргелешкени өтүнүчү Москвада уюштурулган FIFA конгрессинде 67% ээ болгону жарыяланды. Ал эми кечээ 14 июнда Россия Федерациясында старт алган футбол боюнча дүйнө чемпионатында кандай жаңылыктар бар? Кийинки материалда. Бардык футбол ишкоздору көптөн күткөн дүйнө биринчилиги кайрадан өз көрөрмандарын сүйүнүштүү кабар менен тозуп алды. 21-нчи жолку дүйнө биринчилигин өткөрүү укугу быйыл Россия Федерациясына белгиленген. Финалдык баскычка жалпысынан 32 өлкөнүн курама командасы жолдом алып, өз күчтөрүн сынашмакчы. 14-нчи июнь күнү Лужники оюн талаасында дүйнө биринчилигинин ачылыш аземи болуп өттү. Ачылыш аземине дүйнөнүн булуң бурчунан келген 80 миңге чукул көрөрмандар оюнга өздөрүнөн күбө болушту. Алгач Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин сөз сүйлөп, жылуу сөздөрүн айтты. Андан тышкары жакын өлкөлөрдүн өлкө башчылары да конок катары күбө болушту. Атап өтсөк, Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков да катышып келди. Ачылыш аземинен соң көптөн күткөн оюнга да кезек келип жетип, анда талаа ээлери Россия курама командасы Сауд Аравия командасы менен кездешти. Башка калыстын ышкыргы Жаңыр Арзамат үйөлөрү өз бактыларын каршылаш дарбазадан иштеп башташты. Оюндун 12-нчи минутасында талаа ээлеринин кезектеги аракети ишке ашып, турнирде алгачкы топтун ээси жарым коргоочу Газинский эсеп тактасына өз исимин жазалды. Андан соң Россия курама командасы үстөмдүгүн баймалай көрсөтүп, Черешевдин жардамы менен эсепти экилеп салышты. Эске сала кетсек, Денис Черешев жаракат алган Загоевдин ордуна аргасыз алмашууга чыккан. Ал эми 2-нчи бөлүктө Россия курама командасы дагы 3 топтун сүрөтүн каршылаш команданын дарбазасына тартканга жетишти. Жыйынтыгында жалпы эсеп 5-0 болуп, Россия курама командасынын ишенимдүү жеңиши менен аяктады. Эске сала кетсек, турнир 14-нчи июндан 15-нчи июлга чейин Орусиянын 11 шаарында өтмөкчү.
Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.chekit.asia.chekit.kg сайтынан жана ошондой эле Facebook баракчабыздан да таанышсаңыздар болот. Эмки аптанын жагымдуу жаңылыктарынан көрүшкөнчө аман туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын.